Улуттук музыкалык аспаптардын кайсыл гана түрү болбосун, күйгө салган Карим Дыйкановдун короосунда комуздун мукам үнү жаңырып турат. Өзү чапкан комуздун үнүн текшерүү үчүн комузду черте билүү да керек. Карманыбыздын комуз чапкан уста катары таанылганы да бекеринен эмес. Музыкалык билим алып, бирок аспаптын жоктугунан өзүнө өзү комуз чапканын айтат. Бир убактарда тартыштык болуп калды, комуз таппай калабыз. Магазинге барып алсаң жакшы чыкпай калат. Анан ошондон өзүм кызыгып жүрүп анан мектепте иштеп жүргөндө башта бир комуз жасадым эле. Эми эл жасаганды биз эле жасайбыз го деген ой болду, анан кичине жөндөмү бар окшойт. Секин-секин аракет кылып анан бирди жасадым. Аны көргөндөн кийин бирөөлөр айтып мага жасап бер деп ушинтип отуруп анан бир жолу кирип жүрүп алдым да. Уста комузду негизинен өрүктөн чабат. Баткен өрүктүн мекени болгондуктан усталарга жыгач тандоо жана аны даярдоо көп деле түйшүк жаратпайт. Ошондой болсо да өрүк жыгачынын катуулугу анын түрүнө байланыштуу болуп, комуздун добушуна да таасири бар. Ак өрүктүн бир аз калыңыраак коюшубуз керек. Кандай өрүктүн бир аз жук коюшубуз керек. Ушундай бир өзгөчөлүктөр бар. Андан сырткары мынаны угуп көрүшүбүз керек деп, бул кандай болгон үн берет. Мисалы. Ошондо уга билишибиз керек. Арманыбыз мектепте, облустук драма театрда иштейт. Бош убактысында комуз чабуу менен алек. Комузчу ошол эле учурда комуз чапкан уста болгону анын сапатына чоң таасир этет. Анткени музыкалык аспаптын баарынан да добушу маанилүү. Комузду жасап жүргөнү бир 20 жылдын жүзү болду окшойт. Ушул убакка чейин менимче 300-400 комуз жасадым окшойт. Эми бир комузду эгер материал даяр болсо, жыгач жакшы сомдолгон болсо, ошо бир жума ичинде жасап болот да. Ошондо эсебинде бир айда 4-5 комуз чыгарам да. Анын колунан жаралган комуздар Ош, Жалал Абад облустарына, андан ары Орусияга чейин жетип чертилип келет. Мурдагы салыштырмалуу учурда улуттук аспаптарда кол ойноткон өнөрчүлөрдүн саны арбып барат. Ошол себептүү буйуртма бергендер да көбөйүүдө. Азыркы учурда Кудайга шүгүр, өзүбүздөн көптөгөн кадрлар чыкты, мугалимдер бар. Алтыбыз азыркы жаш балдар комузга кызыгып окуп аткандар өтө көп болуп калды. Андан сырткары эми комуздун мурдагы мүмкүнчүлүктөргө караганда азыркы жаштар көптөгөн мүмкүнчүлүктөрүн ачып чыгарып атышат. Мындай айтканда жөн гана кыргыздын гана күйлөрүн эмес, азыркы учурда дүйнөлүк чыгармаларды ойносо болот, эстрадалык багыттагы чыгармаларды ойносо болот. Ушуларды көрүп азыркы жаштар көп кызыгып атат. Арманыбыз комуз гана эмес, улуттук аспаптардан кылкыяк, чопо чоорду да жасайт. Мындан сырткары эскирип калган аспаптарга кайрадан жаңы жашоо тартуулап оңдоп да келет. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайтуулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.